Акжар айыл өкмөтүнүн Акжар айылынын Акжар шайрапалары түзүлгөнүбүзгө бир жылдай убакыт болуп калды. Бир жылдан бери көптөгөн ийгиликтерге жетишти биздин шайрапалар. Былтыры күзүндө ошо дүйнө элдеринин достугу деген фестивалдын «Күз жаңырыгы» деген фестивали болуп, ошого бөлүшүп, биринчи орунду алып кетишкен, гран-приге ээ болушуп, эми болсо мына Ысык Көл жергесинде дагы ушул «Дүйнө элдеринин достугу» аттуу эл аралык фестиваль болуп, үчүнчү орунду ээлеп отурушат. Бул фестивалга эки хор даярдап келгенбиз жалпысынан: кыргыз жери, анан кийин Жайыл ата коомунун гимнин даярдап келгенбиз. Ошолорду аткаргандыгыбыз үчүн үчүнчү орунду алып отурабыз. Жайыл ата коомунун гимнин биринчилерден болуп биз аткардык. Обонун ушул агайыбыз өзү жараткандыгы үчүн ушул ырдын эмесин биз ачып бердик, бет ачаарын биз ачып, ушул конкурстарда ырдап, жакшы жетишкендиктерге жетиштик. Ушул ырды чыгарган, ушул ырды жазган Бекбүбү Асаналиева эжеге, Асанкулова эжеге дагы чоң чоң ыраазычылык билдиребиз.